geht, Schalk gitsin. И всё. Шалдар кетсин. Шалдар кетсин, да. Ярдык. Настаиваю. Всех в дорогу. Молодцы. Бийликтеги Назарбаев, онун кызы Дарига, Токаев жана калгандары сиздерди мына бийликтен кетүүңүздү талап этебиз. Энди мына күннөгөндө соттан сот чыкпай жатабыз. Мына бүгүн Сагындыкка 5 сутка, Шалк кет деп айткан үчүн 5 сутка берди. Энди Шалк кеттиги Шалкты биз кабирден казып алабыз. Бул жагынан бир күмөндө болмас. Мына ар бир заттын өз чеги де бар, уже чегиңизге жеттиңиздер. Түбү мен казыр өзүңүз кетпесеңиз, өтө жамандык калып барат мына Нуратанга. Кадимге эле айтып турмун. Политический труп дейди го, осы аренда болду. Кредит доверие ичер. Болду осы токтотуп.